Ассалому алейкум, мекендештер! Бүгүн 2-сентябрь. Сиздерге курс, валюта биржаларын көрсөтөбүз. Банктарды да тартканбыз. Обменка менен банктардын айырмачылыктарын көрөсүздөр. Бүгүнкү курстарда кандай өзгөрүүлөр болуп атат? Андыктан биздин каналыбызга катталып, лайк басып, колдоо көрсөтүп кетиңиздер. Алдыдагы курстарды көрүңүздөр. Лидер: 83 доллар, 83,60 евро, 1 320 рубль. Жетиген: 83 доллар, 83,30 евро, 1 318 рубль. Экспо Моней: 83 доллар, 83,50 евро, 1 319 рубль. 83 доллар, 83,30 евро, 1 317 рубль. 83 доллар, 83,30 евро, 1 321 рубль. 83 доллар, 83,40 евро, 1,32 рубль. Заман Нурдин: 83 доллар, 83,30 евро, 1 317 рубль. Инвест: 83 доллар, 83,50 евро, 1 320 рубль. Капитал Банк: 1 325 рубль, 81,50 евро, 80,80 доллар. Финкабанк: 82,40 доллар, 82 евро, 1,32 рубль. Айыл Банк: 81,50 доллар, 82 евро, 1 320 рубль. Финанс Кредит Банк: 80,80 доллар, 81,50 евро, 1 320 рубль. Бай Түшүм Банк: 82 доллар, 82 евро, 1,32 рубль. Оптима Банк: 82,50 доллар, 83 евро, 1 320 рубль.